Саламатсыздарбы. Эфирде жаңылыктар, студияда Алтынбек Беделов. Жергиликтүү бюджеттин борбордон көз карандылыгын жоюу керек. Мындай пикирин бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков региондорду өнүктүрүү жөнүндө жарлыктын алкагында түзүлгөн жумушчу топтун жыйынында билдирди. Мамлекет башчысы Кыргызстанда аймактык лобби күчөп баратат деп эсептейт. Кайсы аймактан чиновниктер менен депутаттар көп болсо, капитал ошол жакты карай агып, калган аймактардын өнүгүүсү артта калып, өнүгүүнүн балансы бузулган дейт президент. Андыктан аймактардын өнүгүүсүн ырнак чечет деген көз караштан арылып, өлкөнүн мыйзамдарын оңдоо зарылдыгы белгиленди. Эске салсак, 2018 жылы президенттин жарлыгы менен Кыргызстанда аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланган. Аны ишке ашыруу максатында түзүлгөн жумушчу тобунун курамына министрлер, областтардын жетекчилери жана бийлик өкүлдөрүнөн турган 39 адам кирген. Региондорду өз ара салыштырганда да айырмачылык чоң бойдон калууда. Дисбаланс көрүнүп турат. Бир өнүксө, бири каралбай калууда. Анткени күчтүүсү бюджеттикте, гранттык да, кредиттик да каражаттарды тартып кетип жатат. Жашырганда эмне муну жашыра албайбыз? Кайсы региондон чиновниктер көп болсо, кайсы региондон депутаттар көп болсо, капитал ошол жака муну агып кетип жатат. Аймактык мына лобби дагы күчөдү. Ал эми калган региондордун өнүгүүсү артта калды. Өнүгүүнүн балансы мына бузулду. Ысык Көлдүн Жети Көз районунда кар көчкү алдында калган адам изделүүдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматтарга караганда, кырсык 21 январ күнү саат 17:00 чамасында аймактагы Ак Жайык жайлоосунун Телти деп аталган жеринде болгон. Анда 3 адам отун чогултуп жүргөндө аларды кар көчкү басып алган. 2 адам аман эсен куткарылып, бирок 3-сү табылбай жатат. Учурда аймакта тиешелүү мекеменин куткаруучу тобу издөө иштерин жүргүзүп жатат. Аларга жакынкы айылдын 30 тургуну көмөк көрсөтүп жатканы белгилүү болду. Маалыматтарга караганда, кар көчкү түшкөн аймакта уюлдук байланышы жок болгондуктан, кырсык тууралуу кабар министрликтин аймактык башкармалыгына кеч жеткен. Азырынча көчкүнүн көлөмү тактала элек. Токтогул районунда балыктардын кырылуусу уланууда. Бул тууралуу райондун акими Майорбек Станбеков билдирди. Акыркы сааттарга алынган маалыматтарга караганда уланып өлгөн балыктардын көлөмү 3 тоннадан ашты. Ал эми аймакта жалпысынан 14 балык чарбада 17 тоннага жакын балык бар экени айтылууда. Эске салсак, өткөн ишемби күнү Бишкек Ош жолунда күйүү чымай ташыган унаа чычкан суусуна түшүп кетип, бир адам набыт болгон. Кырсык айдоочунун 38 тонна бензин тартып бараткан унааны башкарылбай калганынан улам келип чыкканы белгиленүүдө. Күйүүчү майдын сууга түшүүсү менен бир суткага жетпей жеке чарбалардагы балыктары кырыла баштаган. Ишкерлер учурда өлгөн балыктарды суудан сузуп алып, чогултуп жатышат. Ошондой эле жеринде атайын адистерде иштеп жатканы маалымдалууда. Азырынча материалдык чыгымдын өлчөмү тактала элек. Ал эми чычкан суусуна кулап түшкөн май ташкан унаа бүгүн дарыядан чыгарылганы белгилүү болду. Ош областынын Ноокат районундагы мечит толугу менен күйүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматтарга караганда өрт түндө болуп, диний жайдын 400 чарчы метри гүл байланган. Бул кырсыктан эч ким жабыркаган жок. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Эске салсак, былтыр Кара Суу районундагы Жалгыз Бак мечитинде да өрт чыгып, андагы килемдер менен 200 чарчы метр дубала күйүп кеткен. Ошондой эле жыл башында Ысык Көл областынын Тоң районунун Кажысай айылындагы жергиликтүү Чакан чиркөөдө дагы өрт чыккан. Бул кырсыктарда бактыга жараша эч ким жабыркаган эмес. Бишкек Карабалта жолуна пилоттук долбоор катары киргизилген видео байкоо системасына жол эрежесин бузуп түшкөн машиналардын ээсинин 75% табылбай жатат. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. 1,5 жыл ичинде ошол аймактагы видео көзөмөлгө катталган айып пулдардын көлөмү 45 миллион сомдон ашкан. Бирок анын 25% гана өндүрүлгөн. Калгандары машина ээлери даректерин алмаштырып кеткендиктен жана башка себептерден улам табылбай келет. Мындан улам учурда унааларды кайра каттоонун наркын кескин арзандатуу сунушталууда. Бул үчүн айдоочуларга 2-3 айлык мөөнөт берилет. Ал эми кайра каттоонун баасы нотариустардын кызмат акысына тең элет же андан да арзандайт. Болжол менен 500 миң сомдун тегерегиндеги сумма аталууда. Кененирээк кийинки сюжетте.
Бүгүнкү күнү Кыргызстанда 1 100 000 автоунаа каттоого алынган, бирок 600 000 жакынын унаа ээси айдабайт. Тагыраагы өлкөдөгү машиналардын жарымынан көбү ишеним кат менен сатылган. Анткени автоунааларды кайра каттоого караганда нотариустун кызматы батыраак жана арзан. Ошол эле учурда ишеним кагазынын терс жактары да бар дешет адистер. Алсак машина ээсинин жоопкерчилиги алынбайт. Эгер ошол автоунаанын катышуусунда жол кырсыгы катталса, кожоюну дагы суракка чакырылып машакаттары көп. Нотариустар билбей эле аны ишеним кат жазып берип коет, ээсинин атынанчы. Аны укугар чындыгында жазып берип коет. Бирок чындыгында ал автоунаа может камакта турат же может банкта залогто турат, аны билбейт да. Ал билбей эле алып алат да. Ал билбей алып алып кийин сатууга келгенде ал көп кыйынчылыктар жаратып жүрөт да. Анан андан да тышкары мисалы көп кезектерде мисалы ээси сатып ийип анан чет өлкөлөргө кетип калган оочулар бар. Ал кайтыш болуп кетсе мисалы уже жанагы наследниктер менен чоң көйгөйлөр жаратып калып атат да. Буга кошумча эми өлкөдө акылдуу шаар долбоору ишке ашса, айдоочу жол эрежесин бузса айыппулду унаанын ээси төлөгөнгө туура келип калат. Анткени видео камерага түшкөн машина базада кимдин атына каттоого алынса, ошол кишиге административдик жаза колдонулат. Бирок Кыргызстанда азырынча бул иш дагы жөнгө салына элек экен. Алсак 1.5 жыл мурда Бишкек Карабалта жолуна пилоттук долбоор катары видео байкоо орнотулган. Ушунча убакыттын ичинде ал жабдык 120 000 ашык жол эрежесин бузган айдоочуну каттоого алган. Мындан бюджетке 45 000 000 сомдон ашык каражат түшүшү керек болчу. Бирок азыркыга карата болгону 25% жыйналган. Анткени машиналардын ээсин табуу кыйынчылык жаратууда дешет адистер. Көбү даректерин алмаштыргандыктан учурда издөө иштери жүрүп жатыптыр. Срок взыскания фото-видео фиксация аркылуу штрафтар 5 жылдын ичинде взыскивать этилет. Бул срок ошондой. Ошон үчүн машинелер унаалары өзүндө катталган унаалары болсо ички иштер министрлигине кайрылып биздин телефондорду деле берем, кайрылып билсин биринчи штрафы барбы жокпу. Анткени суда исполнительный производство өтсө материал в любом случае мамлекет төлөтөт аны. Баары деле менчик ээси төлөйт акыр түбү. Учурда бул маселени жөнгө салуунун жолдорун табуу үчүн комиссия иш алып барууда. Буга чейин ички иштер министрлиги жол эрежесин бузган машинанын айдоочусу айыппулду төлөмөйүнчө унаасын кайра каттоого тыюу салууну сунуштап, бирок колдоо таппай калыптыр. Азыр ошол автоунаа башкарып баратып тартип бузгандардын өзүн штрафка жыгууну ишке аштыруу каралууда. Бул үчүн алгач айдоочуларга жана машина ээлерине документтерин иретке келтирип алууга 2-3 айлык мөөнөт берилет. Учурда өкмөттө автоунааларды каттоо жана кайра каттоонун баасын төмөн өндөтү сунушу каралып жатат. Ага ылайык каттоонун наркы нотариустун кызмат акысына теңелет, керек болсо арзандайт. Болжол менен 500 000 сомдун тегерегиндеги сумма аталууда. Каттоодо жана кайра каттоодо жыйым алынат. Бул мисалы биринчи каттоодо 5% орточо машинанын орточо бул көлөмүн, кыймылдаткычынын көлөмүн жана чыккан жылынын негизинде тарифтик торчо негизинде алынат. Кайра каттоодо 1% алынат андан. Андан тышкары 800 000 сом тегерегинде мамлекеттик белгиге алынат, госномер деп айтылат. Анан жанагы каттоо күбөлүгү свидетельство регистрацияда ал да 800 000 сом тегереги. Ошону менен баары кошулуп келгенде 2.5-3 000 сомдун тегереги чыгып кетип атат да. А ишеним каттын берилгени 700 000 сомдон баштап 1.5 000 сомго чейин эле. Албетте биздин жарандар баягы арзаныраагын карап ишеним катка эле качып атат, но бирок ишеним каттын мөөнөтү эң эле узак мөөнөтү 3 эле жыл. Бирок 2-3 айлык мөөнөттө 600 000 киши автоунаасын өзүнө каттатууга жетишеби айтуу кыйын. Айдоочулардын көбү ошол арзандатууну күтүп жатканын эске алганда тиешелүү мекемелерде узак кезектер пайда болоору турган иш. Салыштыруу үчүн айтсак, аталган департаментте мындай учурда эле жылына 100 000 машина каттоого алынат. Белгилей кетсек, бул жеңилдетилген мөөнөт аяктаган соң автоунаалар кайрадан эле азыркыдай баа менен каттала баштайт. Элизат Эркинтур, Нурбек Капаров, НТС. Белгилүү кыргыз балбаны Кава уулу Кожомкул тууралуу көркөм тасманын сценарийине жана режиссеруна сынак жарыяланды. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министрлигинен билдиришти. Белгилей кетсек, толук метраждуу көркөм тасма мамлекеттик тапшырык боюнча тартылат. Фильм легендага айланган Кожомкул балбандын 2019-жылы белгилене турган 130 жылдык мааракесине арналмакчы. Көркөм тасманы тартууга бюджеттен 25 000 000 сом бөлүү боюнча токтом. Былтыр жогорку кеңештин июнь айында кабыл алынган.
Ал эми бүгүн жарыяланган сынакка катышууну каалагандардан арыздар 1-мартка чейин кабыл алынат. Кыргыздын белгилүү балбаны Кава уулу Кожомкул 1889 жылы Суусамыр өрөөнүндө төрөлгөн. Ал күчкө толуп турган убагында салмагы 400 килограммга жеткен өгүздү жаракадан сууруп чыгып, салмагы 635 килограмм болгон ташты 100 метрдей аралыкка көтөрүп барып жерге уруп киргизгени менен атагы чыккан. Ошондой эле кыргыз балбаны кыштын күнү төө ашуудан аты жүрбөй калганда аны жонуна көтөрүп өткөнү айтылып жүрөт. 26 январдан тарта абанын температурасы кескин төмөндөп, айрым аймактарда 30 градуска чейин суук болушу күтүлүүдө. Кыргыз гидромет тараткан шашылыш билдирүүгө ылайык, аба табынын төмөндөшү 29 январга чейин сактала турган айтылууда. Өзгөчө бийик тоолуу райондордо сууктун күчү 35-40 градуска чейин жетери күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы кээ бир райондордо секундасына 17-22 метрге чейин жетиши мүмкүн. Адистердин айтымында абанын температурасынын кескин төмөндөшү 27-29 январга туура келет. Мындай суук аба ырайы жайыттарда малды кармоону, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин кыйындатат. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.